Майсалбектин каты. Апаке, ак сүтүңдөн айланайын апакем. Мен сенин кандай адам экениңди билбесем, бул катты жазбайт элем. Сенин кайратыңа, сенин акылмандыгыңа ишенип жазып отурам. Ошентсе да, эмне деп айтып, эмне деп жазууга сөз таба албай, алакандай акбарак тетикте отурган чагым. Акыр түбү менин кылган ишим туура деп табарсың. Ооба апа, туура дээрсиң. Ошентсе да, жүрөгүмдүн түпкүрүндө мага деген айтылбаган суроом да бар. Балам, кантип эле өз өмүрүңдү өзүң кыйдың? Адамга бир гана жолу берилүүчү бул зарык дүйнө менен кантип коштошуп кеттиң? Мен сени эмнеге төрөп, эмнеге өстүрүп чоңойттум? Ооба апа, бул сурооңо кийин тарых жооп берер. Ал эми менин айтаарым, согушту биз тилеп алган жокпуз. Бул көптүн башына келген кыйын иш, бүткүл адам баласынын башына балта урган зулум күч. Биз аны менен көрүшпөй кое албайбыз. Аны үчүн жан берип, аны үчүн кан төгүп, аны жок кылууга милдеттүүбүз. Мен өзүмдү жоокер болоюн деп эч качан эңсеген эмес элем. Мен өзүмдү эң бир жөнөкөй, эң бир асыл ишке, мугалимдикке тарбиялап жүргөм. Заманым ушул экен. Балдарды таңга таанытып окутуунун ордуна колума курал кармап жоокер болдум. Бир сааттан кийин мемлекеттин тапшырган ишке барам да кайра кайтпай, душмандын талдуу жерине барып, аны кыйратып, өзүм да жок боломун. Ыйлаба апа, эч ким ыйлабасын. Кош, караңынан айланайын алып. Кош!